Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Урматтуу мекендештер, кадырлуу мусулман бир туугандар, өзгөчө ушул Москва шаарындагы динди бекем карманып, адал ырыскы издеп, медреселерге жардам берген биздин жакын бир туугандарыбыз, ага ини мусулмандарыбызга кайрылуу. Мынакей, жараткан Алла Таалам сиздердин ушул кылган кайрымдуулугуңуздарды кабыл кылып, берекесин берсин. Мынакей, Кутайба ибн Муслим институтунун атынан, устаздардын атынан, жеке өзүмдүн атымдан сиздерге ушу кайрымдуулугуңуздарга терең ыраазычылык билдиребиз. Бизде мына 150дөн ашык балдар окуп, кудай кааласа, булардын ырыскысына, булардын нанына, ушу окуусуна, илим алуусуна, такыбалыгына, дүнүйө акыреттин курулуусуна себепчи болуп атасыздар. Кудай кааласа, Алла Таалам буга эселетип, эбегейсиз Алла Таалам ажыр соопторду силерге кайтарып берсин деп. Анакей, ошолорго биз чын жүрөктөн ыхластуулук менен ыраазычылыгыбыз дагы, дубабыз дагы дайыма бар болуңуздар. Диндин кызматына ушундай кылып жардам бере бериңиздер. Каерде гана болбой эле, Алла Таалам кадырдан зат. Алла Таалам дүйнөңөрдү дагы оңдоп, акыретиңиздерди дагы оңдогонго чоң үмүтүбүз бар. Мына, биз айтып кое турган болсок, кудай кааласа, мынакей, атайын ушул нан бышыра турган аппаратурасы, мына жердеги камыр чөңгөй турганы менен, бул жакта ушу дагы кандай балдарга торт жана башка нандарды кое турган полкалары менен, ушуларды, машалла, кайрымдуулук кылып, Алланын жолуна тапшырды. Бул вакыф. Кудай кааласа, ушулар аркылуу биздин динибизге канчалык пайдасы тийген болсо, ушунун баарына соопторго сиздер шериктешсиздер. Алла Таалам ошол кыямат күнү сооп таразаңыздарды оорлотуп, Алла Таалам жүзүңүздөрдү жарык кылып, баарыңыздардан ыраазы болуп, бейишинен баарыбызга жай берген болсун. Дайыма ушу сиздер менен биз бирге диндин кызматын кылганга дайынбыз. Чоң рахмат. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟ قصص لا تؤشف إلا بكتابها حين ترى الله. ما حراك بهذا أن يكبر قدرك عند الله. هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟ قصص.